Кутман күн урматтуу менин каналымда көрүүчүлөрүм, сиздерди каналдан көргөнгө абдан кубанычтамын. Геосаясий жаңылыктарга кайрылсак, бул жолу дагы бир сыйра, ошо бир аптадан ашык өтүп кетсе керек, Украинанын жана Орусиянын фронтунда эмне болуп жатканы боюнча карабаганыбыз. Ошо Украина менен Орусиянын фронтун көрөбүз, эмне болду, кандай атакалар болду, кандай окуялар болуп кеткен. Мисалы үчүн ушул 9-теке айынын күнүндө 2025 жылы дагы жаңы тарыхтагы, ошо согуштун тарыхындагы эң чоң дрон соккусу болду Орусияныкы Украинага. 741 дрон жана ракета менен Орусия атты. Ал деген 728 Шахет деген же Герань 2 деген дрондор. Шахетте баса Nvidia чиптери колдонуп жатыптыр. Ошо Америка Штаттарда чыккан. Ал Nvidia чипи жасалма акылды иштетиш үчүн колдонулат. Демек баягы санкция дейбиз, бирок санкциядан айланып өтүп Америкалык Nvidia микрочиптери баары бир Орусияга жетип жатат да, балким билбейм ким Америкадан аны ташып аткан. Бирок ошондой болуп атат. Жана гераньдар акылдуу болуп калды. Аябай алар деген ПВОну алдыганга аракет кылат, баягы калп эле учуп алдыга кайра артка учуп ушинтип буйтай берет экен да. Аябай ошо кыйын болуп калды аларда согуш дейт украиндиктер. Анан калгандары ошо ракета болду да. Украиналык абадан коргонуу күчтөрү 718ди соктук дейт, түшүрдүк дейт. Бирок атака көп региондорго болду. Жана 10-текеде дагы бир ошондой чабуул болду, дрон чабуулу. 18 баллистикалык ракета жана 400 дрон атты. Ошо деген 2 кишинин Киевден өлүп калышына алып келди. Негизи ушул атака көбүнчө Киев тарапка болду да. Анан Украина өзү дагы ушундай, мисалы үчүн, чабуулдарга каршылык көрсөтүш үчүн дагы аракет кылууда. Мисалы үчүн ошолар балык улоочу ошо тордорлорду илип атышат да шаарларда, кээ бир учурда жардам берип атат. Анан алгачкы жолу ошо тарыхта, жаңы тарых же ушул согуштун тарыхында десек болобу, 9-теке айынын күнүндө Европалык адам укуктары үстүндөгү соту Орусияны күнөөлүү деген өкүм чыгарды да, алгачкы жолу. Буга чейин расмий түрдө өкүм чыга элек болчу. Ал өкүм боюнча баягы 2014 жылдан баштап 2022 жылга чейин Орусияны ошо MH17 малазиялык Боингти соккону мындай Орусияга айып катары илинди. Бул деген 2014 жылы болуп кеткен. 298 киши каза болгон. Жана ошо адамды кыйноо, мыкачылоо жана ошо мазактоо боюнча дагы ошондой өкүм чыгарды. Жана балдарды уурдоо, украиналык балдарды уурдап Сибирге жиберүү же болбосо орточо Орусиянын региондоруна жиберүү боюнча дагы ушундай күнөөнү Орусиянын күнөөлүү деп эсептеди, такты. Анан текенин жетисинен алсак, ушул картаны да карап көрсөк, картаны көрсөңөр болот. Ошо карта боюнча Deep State картасына албетте көбүнчө колдонобуз. ISWIN картасы интерактивдүү түрдө алмашпайт экен, ошо маалымат көрсөтпөйт экен. 7-текеде ушул чыгыш фронтто Украинада аябай чоң мындай уроолор болду. Константиновкада дрондор аябай катуу атака кылды Орусия тарабынан, жана кичине алдыга Изюм тарапына Орусиянын аскерлери жылды. Башка бүт фронт боюнча Орусия аскерлери тыгылып калды да, тыгын болуп калды. Өтпөй калды, аябай көп жоготууларга учурап жатат. Ошо бүгүнкү дагы серепчилер айтып атат, Орусияда ошо генералитет жана Путин маселе койгон дейт. Ошо силер деген ошо 1-жайдын айында алдыга 100 километрге чейин жыласыңар, ошо бүт фронт боюнча деп. Ал маселе, максат аткарылбай калды. Украина өз күчү менен кээ бир учурда курал берсе дагы, АКШ бербесе дагы мизин кайрып атты. Ар бир ушул тараптан бир гана ушул Изюмдан, Константиновкадан утулуп жатат Украинанын армиясы, Орусиянын армиясы алдыга жылып жатат. Калгандын баары, калган бүт баягы четтерде Орусиянын армиясы бүт токтоп калып атат, тыгылып калып атат. Жана ушул текенин ошо бүгүн түнү же кече деп айтса болот, кечинде ошо Украинадан кабар келди. Баягы алгачкы жолу таза роботтордон турган бөлүм
Deus Ex Machina деген ошо деп аталат экен ал группанын аталышы. Орустардын аскерлерин толук атаканы аба жана жер дрондору менен өткөрүштү. Жана ошол жер дрондору келип туруп, Орусиянын аскерлери кирип келаткан жерден токтотуп аларды. Орусиянын аскерлери баягы сынган имараттардын ичинде жашынса, аларды курчап, аткылап жардырып, анан ошо узак согуштан кийин Орусиянын аскерлери кадимкидей роботторго колун көтөрүп чыгышты да. Мындайын айтканда, баягы туткунга түшкөнгө суранышты. Ошондо роботтор курчап алып Орусиянын аскерлерин, акырындап ошо аскерлердин бир тобун дрондорго көрсөтүп, шилтеп, дрондор динамиктер менен дрондор учуп келет дейт. Аба дрондору ошол жетелеп кетти да эме Орусия аскерлерин туткунга. Ушундай кызыктуу нерсе болду. Бул алгачкы тарыхта болуп атат. Фантастикалык кино десеңер, мурун кечеки күндөрү ошо роботтор боюнча Украинада ошо фантастикалык кино күнүмдүк жашоо болуп калды да. Эми роботтор согушуп таза адамды жоготпой украиналыктар кээ бир ушундай мындай аскер түзүмдөрү туткунга роботтун жардамы менен аскерлерди алып атат да. Жана роботтор эми негизи аскер кызмат өтүп атат. Азырынча албетте ал роботтор жарымы автономдуу жасалма интеллект менен, бирок көбүнчө булар оператор менен колдонулат, кадимкидей баягы компьютер ойун ойногон джойстик аркылуу. Бирок бара-бара ошол жасалма акылдын катышы кеңейип жатат деп айтылууда да фронтто. Демек, биздин жаңы замандабыз туугандар. Кыргыздар азыр той топур тойлоп жүрөбүз, баягы аш берип, кеч ажыраш аяк, тозор аяк, түштөндүрүү, таңдандыруу. Ошону өткүчө бир канча акча кетирип атабыз туугандар. Эртең болсо, эгерде бизге жоо келсе, Кудайдын бетин ары кылсын, жоо деген темир менен келет да. Акылдуу темир келип туруп, ошо ага даярбызбы, ага илимибиз барбы? Кыргызстанда канча жаштарыбыз ушу робототехника менен алек. Ошо робототехниктерди көрүп жүрөм, бизде армияда кичине бар да, бирок алардын саны жетиштүүбү? Бизде ошо роботтор менен иштечү адамдардын саны жетиштүүбү, ошо жаш балдардын? Менде чоң көп суроолор туулат да. Ошол той топуру токтотуп, чын эле комментаторлор жазгандай эле, ушу бүт күчтү, ошо интеллектуалдык күч, интеллектуалдык потенциалды өстүрүүгө жиберсек сонун болот эле да. Биздин балдарыбыз ушуну өздөштүрүш керек. Бул деген коопсуздуктун маселеси. Эгерде биз ошол маселеге көңүл бурбасак, эртең артта калабыз, державаларга жем болобуз. Державалар аскер жибербей эле жөн эле робот жиберип коет да. Ошон үчүн бизге да ошолордон коргонууну, өзүбүздүн робот армияны түзүүнү, дрондор армияны түзүүнү, өзүбүздүн баягы адистерди тарбиялоону, кыргызча жасалма акылды коргоо жана коопсуздук үчүн да колдонууну ушу өздөштүрүшүбүз керек. Эмесе эл катары жашоого кыйын болуп калат да, эртеси күнү заман кооптуу. Эмне деп ойлойсуздар? Ушуну менен видеону бүтүрөйүн. Комментарийлерге жазгыла, эмки видеолордон көрүшкөнчө. Yolunday iş girdik de senin kuralın al. Business banker barına başlardan vur karavan. Çok ortasın car yolunday iş girdik de senin kuralın al. Вот туда. О, от души. Красота, блин. Охренительно видно.